Достор, ассалому алейкум, амансыздарбы? Ушул видеону максимально группаларга таратып, сураныс, туугандар, сураныс силерден. Могул жерде өзүбүздүн кыргыз бир туугандарыбыздын чайканасы бар да, жакында эле ачып берет. Кечегинде от ачканы келсем, адам өтө аз экен, туугандар. Тамактарын ашабы деп көрдүм, тамактарын жеп көрдүм, өтө сонун да тамактарычы. Анан баягы хозяин менен сүйлөшсөм, көбү билбейт азыр бизди дейт да. Көп чайкана барам, өтө көп адам тыгылып калат. Мына жерде парковкалар да кеңири экен, туугандар, чынын айтайынбы. Чайкананын ичи таптаза, бүт шарттар бар да. Азыр ишенбесеңиздер, мен кирип көрсөтөм. О, кафе деп жазып койгон. Анан кафе десе, көбү баягындай кымбат экен деп, а кафе өчүрүп коюптур, открыто деп турат. Мына Кулун ата деген кыргыздардыкы, туугандар. Азыр мен ичине кирип дагы сүйлөшөм, полный информация берем. Максимально таратып, бир жардам береличи, туугандар, өзүбүздүн мекендешибизге. Адам аз да, атайын чайканага деп поварларды алып келиптир, кымбат сүйлөшүп, өтө профессиональный повар. Мен кечегинде жедим, ашын жеп көрдүм, шорпосун ичип көрдүм атайынчы. Өтө мындай дерзкий чайкана, туугандар. Просто көбү билбей атат да. Келиңиздерчи, туугандар, поддержка береличи. Мына, туугандар, ичине кирип кетабыз. Могул жерде мойкалар дагы бар. Кулун ата деген чайкана экен. Мына ичине кирели, бир колдоп коелучу, туугандар, суранып сиздерден, колдоп коелучу, колдоп коелучу мекендешибизди. Атайын жакшы ниет менен ачыптыр да. Кандайсыздар, жеңе, жакшысызбы? Өсөр эке ошол жердеби? Жок, келди. Каякта? Бир жака кеттилер. Мына, туугандар, айттым го, адам аз, көбү билбей атат да бул чайкананычы. Сонун чайкана, өтө сонун, просто поддержка керек да. Эми кухнясына кирели, достор. Специально кухнясына да кирип атам азыр, кандай экен, чо как, тазалыгы жакшы. Мынакей, кухнясында поварлар иштейт, азыр повар сыртка чыгып кетиптир. В общем, тазалыкты карагандагы жер экен да, достор. Бүт нерселерди өз өзүнүн корлоруна коюпчу, көрүп атасыздар. Так, мекендештер, мынакей, азыр заказ бердим аш. Мына өзүм, мына борсок хлебтер менен. Адам карасаңыздар, жок, себеби көбү билбейт да, көбү билбейт. Ошон үчүн бир колдоп коелучу, мекендештер. В общем, достор, мына чайкананын ичи, көрүп атасыздарбы? Азыр мен силерге передний камера менен көрсөтөйүн. Азыр чайкананын ичи таза, орозо ооз ачмал болду. Мынакей, адам жок да. Просто биз поддержка беришибиз керек да, достор. Бул жерде жатканасы, мына өтө сонун культурный чайкана, достор. Просто биз колдоп коюшубуз керек да, колдогонду билишибиз керек. Оңой биздин хозяиндин келинчеги, жеңишке болот, өзүбүздүн кыргыз мекендештер. Эки клиент отурат азыр. Мына могул жерде отурсаңыздар болот. Ифтарда достор менен, туугандар менен келсеңиздер болот, достор. Мына ушундай жер. Мынакей, Кыргызстан дейт. Курман Жандаткан өзүнүн сүрөтү. Муну эмне деп коет? Илбеспи же болбосбу? Гитара да коюп коюптур. Келип гитара черткендер болсо да саатыр болот. Мына бул жерде Кыргызстандын толугу сүрөттөр, көрүп атасыздар. Эки чайкананын аты Кулун ата. Мына Кулун ата. Просто келиш керек, поддержкадан бериш керек да, достор, колдош керек. Могул жерде ким билет кайсыл жер экендигин. Ошол, достор, урматтуу достор, кыскасы, ушул чайкана, колдон келишинче көрсөттүм. Эми бизден поддержка болсун там да. Просто мекендештер билбейт экен да. Мурда иштеген, бирок хозяин алмашып, азыр мурда эле кыргыздар болгон, азыр дагы кыргыздар да. Просто бул жерде көбүнчө кафе деп ойлойт, туугандар. Смело келип чай иче бересиздер. Таксисттер, башка немелер, метро Варшава жайгашкан, Варшавскаяда. Метродон болгону 7 минуталык жол экен. Ошол, туугандар, келиңиздер, эми бир колдоп коелу да өзүбүздүн мекендешибиз, туугандар. Просто ушундай жакшы чайкана мындай эл билбей атат да, адам аз. Мен чындыгында мындай башчы болуп кеттим. Башка чайканага кирсеңиздер, адам толтура, битком, өчүткө күтүп каласыңар орозодочу, мисалы үчүнчү. Көп чайкана барабыз, адам көп, батпайсың. Андан көрө ушул жака келиңиздер, туугандар. Поддержка берели өзүбүздүн мекендешибизге, чыны. Өзүбүздү өзүбүз колдоп койбойлу, туугандар. Келиңиздер.